Кайнене менен жашаган кандай экен? Эртең менен турсаң, тамагың жасалган, кийимиң үтүктөлгөн, үйүң жыйналган болуш керек экен. Ай, келин, бас, чай кой. Жата бергиле түшкө чейин. Үй бүлөңөр бекем болсун деп, чет өлкөгө жолдомо. Апа, биз Даниэль экөөбүз Дубайды кыялданып жүргөнбүз да. Э, биз деле Даниэль экөөбүз Турцияны кыялданып жүргөнбүз, э, балам? Ооба, апа. Кайненең да барат экенби? Ооба. Кайненеңе убактылуу күйөө табабыз. Бирок шарттары мындай: эгер кинотеатрга барабыз деп калса, 1000 сом кошосуңар, попкорн жейин деп калса, дагы 1000 сом, анан жолугушууларда без поцелуев. Кайненеңди өзүнө сүйдүрүп алса, силерге убактысы да жок болот. Бул менин кесиптешим, физика сабагынан берет. Мына үйүрдүн айгыры мен болом. Сен эмне, физикаңа ишенип атасыңбы? Э, жигиттер, апам артынан бирөө чуркап жүрөт окшойт. О, кутман таң! Эй, апа! Ой. Каяка жүрөсүң? 12ден өттү. Экөөнүн артынан биз аңдыйбыз. Экөө караңгы жерге киргенде, заң, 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 заң. Болгон ударың ушул элеби? Кайненем да өзгөрүп калды, алтыным, кызым, кара жаным деп эркелетип атат. Анда биздин план ишке ашкан турбайбы, э? Мен султандын каалоомду аткара алабы? Акыркы суроом: махырга эмне бересиңер? Машина? Сарсанаа болот анда. Апамды жакшы узатып алалы, э.